Республикадан алынган жаңылыктар. Жаңы күн. Дүйнөлүк кабарлар. Жаңы күн. Учурдун актуалдуу темалары. Жаңы күн. Кызыктуу рубрикалар. Жаңы күн. Маданият жана шоу-бизнес маалыматтары. Жаңы күн. Сиз күткөн коноктор. Жаңы күн. Түрдүү викториналар. Жаңы күн. Бул жаңы кадамдар. Дагы жолу кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу Манас радиосунун угармандары, жалпыңыздарга сагынычтуу салам айтабыз, кучак жайып жалпыңыздарды тосуп алууга аракет кылабыз. Сиздер бизди Борбор калабызда 102.9 жыштыгында, Чолпон Атада жана Нарын калаасында 93.7 жыштыгында, Талас калаасында 88.1 жыштыгында кармап алуусаңыздар болот. Жана ошондой эле медиа Манас ЖКТ, бул биздин интернет баракчабыз, бизди онлайн түрүндө көргөнгө, укканга мүмкүнчүлүгүңүздөр бар экендигин эскертип айта кетели. Жана ошондой эле биздин YouTube каналыбыз Медиа Манас, Instagram, баардыгыңызды ошол Facebook сиздердин жалпыңыздарды тосуп алабыз, анткени азыркы учурда сиздер менен биргеликте бизди эми онлайн түрүндө көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар экендигин эскертип айта кетели. Жаңы эле жогоруда жаңырып өткөн роликтерге кулак салып карай турган болсок, урматтуу угармандарыбыз, дагы ушул 29 марттан баштап Борбор калабыздын жана ошондой эле республикалык кинотеатрларда жаңы бир тасмага ортоктош боло алат экенбиз. Дагы ошолор тасма тууралуу бизге маалыматтарды берүү үчүн, тааныштыруу үчүн Азия чыгармачылык айымдар коомдук фондунун жетекчиси режиссер Асель Жураева жана ошондой эле мыкты актер Токтосун Арзыгуловдор бүгүн биздин студиябызда. Кош келдиңиздер, саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Саламатсыз. Сиздерди менен биздин ово толкунда угуп көрүп жатканыбызга өтө кубанычтабыз. Жакшы жетип алдыңыздарбы? Ооба. Анда эмесе алгач сурообуз дагы ушундай болсун, сиздерде кандай жаңылыктар бар? Ушул бизде Тазар кинокомпаниясында жакшы жаңылыгыбыз бар. Чеп дегенде ушул 29 марттан тартып биздин ушул эң мыкты режиссерлорубуздун бири, биздин агайыбыз ушул Тазар кинокомпаниясынын директору Темир Бирназаровдун жаңы тасмасы чыккан атат. Бул Кош келиңиз, президент мырза деп аталат. Бул тасма ушул 29 марттан баштап баардык кинотеатрларда Кыргызстан боюнча көрсөтүлөт. Мен ойлойм, бул дагы бир өзүнчө биздин көрүүчүлөргө, кыргыз элине керектүү аябай мындай кызыктуу тасма болду деп. Ошондуктан 29 марттан баштап кинону көрүңүздөр деп чакыра кетесиз. Ооба. Кош келдиңиз, президент мырза. Аты сонун экен. Кош келиңиз, президент мырза. Ооба. Бул тасмада эми кыскача айтып кетсем, негизи бул жерде ушул бизде азыр дүйнө жүзүндө негизи качып кеткен, өзүнүн өлкөсүнөн качып кеткен президенттер көп экен да. Негизичи анан ошондой эле биз эми бир Кыргызстандан деп эле айтканга болбойт, ушул бир мамлекеттен качып кеткен президент кайра өз өлкөсүнө кайтып келет. Ошол кайтып келгенде ал президентти эмнелер күтөт? Бул азыркы убакта болуп аткан учурдагы жашоодогу кандай окуяларга дуушар болот, ошо эмнелер күтөт? Мына ошондой бир кызыктуу окуялар болот да. Ошол анан өзүнүн неме операция жасатып алып өзгөртүп келет да, өзүнүн жүзүн өзгөртүп келет. Ошондуктан ал киши ар кандай окуяларга кабыл болуп, ошол кызыктуу каармандар дагы бар. Мындай кайра кайтып келгени жакты. Ооба, кайтып келип ошол кызыктуу окуяларга дуушар болот дагы, анан кызыктуу адамдар менен таанышып өзүнө дагы мындай көп көрбөгөн нерсени, ошол балким президент учурунда көрбөгөн нерселерди ошол жөнөкөй адам болуп кайтып келгенде көп нерсени байкап билет, өзүнүн элин дагы тааныйт го. Кыйрат иштегенин көрөт. Ошентип айтсак деле болот. Агайдын жүзүн карап туруп кайсыл ажого окшоштурбай эле коелу, урматтуу угармандарыбыз. Белгилеп айта кетели, азыр биздин студиябызда мыкты актер Токтосун Арзыгулов агайыбыз студиябызда. Агай, кош келиптирсиз. Мен сиз менен таанышканыма өтө кубанычтамын. Алгач жолу көрүп атат окшойм. Жана өзүңүздүн ошол эмгек жолуңузду айта кетсеңиз, анан бул тасмалар тууралуу айта кетсеңиз, жалпы эле ушул азыркы учурдагы биздин өлкөбүздөгү эгемендүүлүктү алгандан кийинки ушул маданият жаатында кандай өзгөрүштөр болуп атат, өзүңүздүн баамыңызды салып айта кетсеңиз. Рахмат. Эми сөз башы менен айтканда, эң башында мен Жумгалар районунун Бекбекейир би ансамблинде эмгектенгем. Андан соң Нарын облустук Муратбек Рыскулов атындагы
музыкалу драма театрында эмгектендим. Анан ошо Темир Мырза менен ошо жактан таанышып калганбызда. Анын шарт ушундай болду, эми баягы турмуш тагдыр дегендей аяктан да кетип башка кесипте эмгектенип жүрдүм. Анан эми буйругу экен, ушу жолугуп чакырып айтып калды, анан байке ушундай роль бар эле, көрбөйсүзбү деп. Шарт эле макул болдуңузбу? Жок, чын айтканда ар бир эле актер тартылгысы келет да киного. Эми театр театр ал. Ал өзүнчө искусство. Анан алганын алып алып сценарийди кайра орто жолдон жашырбай айтайын, бир пачкадай тамеки чектим го. Яйланайын, колуман келеби же алып алып деп анан кайра. А сен өзүң ойнойм дедиң беле деп өзү менен өзүм сүйлөшүп атам да. Анан турай, кой, намыс барбы деп анан үйгө барып алып сценарийди окуп. Февраль айында өргөндө былтыр. Бир жыл. Бир жылга чукул убакыт экенде мындай аракетсиз. Жок, былтыркы жылдын февраль айында, анан март апрелде башталып калды да. Анан ошо 2 ай даярданып буйруса болду го, жакшы эле. Баа жаман өзүн мактайт. Жок, өзүбүздү өзүбүз мактабасак анан элдер кандай экенибизди ким билмек эле. Буга чейин тасмага тартылдыңыз беле? Жок, биринчи жолу. Ошо кезде. Ошо буга чейин чын эле тасмага тартылбагандыктан байке мындай көп өзүнө мындай ишенбеди окшойт, мындай кичине баары бир бир нерсе башка нерсе менен алектенип жүрүп өзү да айтып атпайбы? Негизи искусство жатында эле чыгармачылыкта иштеп жүрдүм, бирок кийин башка кесипке алмашып кеткенде баары бир кайра мурунку кесибиңе келгенде бир коркунучтар пайда болушу мүмкүн да. Бирок мен айтат элем, чынында байке өзү аябай таланттуу экен, иштеш дагы оңой болду. Себеп дегенде Темир Бирназаров өзү мындай аябай талапты бекем коет дагы, анан иштеген режиссер, иштеген актерлору дагы өзү ушул мыкты аткарып бериш керек да. Ошондуктан талабы дагы аябай жогору тургандыктан байке менен иштешкен аябай оңой болду да, экөө бири бирин түшүнүп атты. Менин оюмча ушул режиссер менен актердун ортосунда байланыш бар болуп, экөө бири бирин түшүнө билсе ошондо гана ушул кинонун дагы ийгилиги жакшы болот да. Демек сиз аябай бизди интриговать этип койдуңуз. Өзүн карабайсыздарбы байке мындай жөнөкөй киши, көп сүйлөбөйт, эме кинодо чынындагы өзүнүн образындагы байкайсыздар, ушунчалык көп окуялар болот, ошондо дагы өзүн ойногондору аябай. Азыр эми мен мактасам мактай берем, андан көрө көрүш керек да. Эми 29-уна чейин кантип чыдайбыз? Ага чейин сиз дагы айтып тааныштырып бизди чакырып туруңуз. Анан агай, сиз ушул чыгармачылыкка бир жолу башпак алгандан кийин андан чыгыш деле оор да. Анан азыр ошого чейинки аралыкта дагы башка тасмаларды көрдүңүз дегендей, негизи эле жалпылап айта кетсеңиз, мындай Кыргызстанда албетте эгемендүүлүктү алгандан кийин баардыгы эле коомдо оор болгон, бирок чыгармачыл адамдар өзгөчө жумшак, жарокер болгондуктан, жан дүйнөлөрү башкача болгондуктан дагы менин оюмча дүйнөгө, дүйнө таанымына көз караштары башкача болсо керек. Анан бизде болуп жаткан окуяларды сиздер дагы өзүңүздөр башкача бир сезип жашап өтөт болушуңуздар керек. Ошол себептен дагы сиз өзүңүздүн кесибиңизди алмаштырганга да туура келди да. Анан айта кетсеңиз, ушул негизи эле азыркы учурда ушул чыгармачыл адам болуп жашоо Кыргызстанда оорбу, жеңилби? Чын чынына келгенде оор эле да. Эмне дегенде, бир эле мисал айта кетейин, бул коңшу Казак Республикасында искусство, маданиятка аябай көңүл бурат да. Мен баарыбызга эле маалым. Бул Кыргызстанда болсо спорт, маданият, искусство, кино, театр жагынан эми жок деп айтпайын, бирок азыраак аябай эле аз да. Анан муну менен бул кесипти сүйүп фанаттар гана аркалап иштеп калат да, айлыктары да аз, карабайт. Анан кыргыз эли өзү чыгармачыл, таланттуу эл эмеспи? Анан болбой эле баары бир иштеп кетишет. Мамлекет жагынан көңүл бурса аябай жакшы болмок эле да.
колга алса, мамлекет. Анткени түшүнөлү да, ошол жазылкы жаратылып жаткан эмгектер менен муун өсөт, чоңоёт дегендей. Ошол маданият колгон табитибиз өсөт дегендей. Анан сиз айткандай чын эле азыркы учурда театрга мен өзүм уялып кетет ам ага айтат. Мен акыркы жолу театрга качан бардым беле деп мынтип карап койно айт. Анан ошол мындай азыркы учурда интернеттин маалында, технологиянын маалында ошол балдардын жетилишинде, алардын ошол дүйнө таанымы же болбосо маданиятка болгон табитинин өзгөрүшүндө дагы башка сырттан келген факторлордун мааниси өтө зор болуп кетет. Анан ушул жаатында дагы сиз кандай иштерди алып барса деп ойлойсуз ага? Ну, акыркы жылдарда карасаңыздар, эми баягы кино жөнүндө сөз болуп аткандан кийин ошол тармакты айтайын да. Кыргыздын ошо дүйнөзүнө таанымал канча фестивалдарга катышып, гран-прини алып келип атат да. Ошо маданият төбөлдөрүндө турган министрлерибиз, өкмөт тарабынан өзүлөрү деле баамдап көрүшсө, биз аларга бир тыйын да бербесек, жардам бербесек, алар өзү менен өзү эле чыгып атат, кыргыздын атын даңазалап атат деп уялып, мындай бир жакшылап караса деген ойдом да. Анан эми ошону карасаңыз, эгерде ошол мамлекет тарабынан жардам берсе, биз дагы канча тепкич үйдө мыкты-мыкты чыгарымдар жаралмак эле да. Эми өзүмдү кошпой эле коеюн, канча актриса актерлор да башка кесипке кетпейт эле да, ошол эле театр майданында иштеп жүрө бермек эле дейм да. Анан эми жашоо шарты ушундай экен, баягы үй бүлөнү багыш керек, бала бакыра дегендей өзүн жана, анан ошон үчүн кетип калууга аргас болуп атат да. Анын ичинде мен болуп калып атпаймынбы? Бирок бактылуу адам экенсиз, кайра кайтып келип атасыз. Рахмат. Жана ошондой эле азыр мындай карай турган болсок, бизден дагы ушул акылкы аралыктын ичинде дагы көп жакшы актерибиз өтүп кетти. Россияда дагы Табаков өтүп кетти. Анан сиз ушунда биз да карап келип мындай ойлонуп атабыз да, ушунда мындай интервью алып калбай, агай менен сүйлөшүп калбай деп бармагыбызды тиштеп калабыз. Анан биздерге кандай кеңешиңизди берет элеңиз агай, ушул улуу муундун өкүлү катары жана ушул маданият жаатында жүргөн адам катары? Эми эгемендүүлүк алгандан бери биз мынакей 25 жыл дейбиз. 25-ке чыккан улан жигиттин аң сезими кандай мындай жалпылап көргөндө? Ошол сыңарындай эле биз мамлекет катары жаш болуп көп нерсеге көңүл бурбай атабыз да. Эми баягы саясат өзү татаал нерсе дечи, мен аяка кийлигиш бербейм. Жок, мындай коомду айта кетсеңиз агай. Коомду айта кетсеңиз, ошол атка минерлерге эле карай бербей, жөн эле жарандарга карап айта кетсеңиз агай. Биз мындай жөн эле кишилер эмне кылып атабыз, эмнеден өткөрүп атабыз, эмнеге көңүл бурушубуз керек? Ошол эле ар бир үйдө эне атайга балдарына кандай тарбия бериш керек деген сыяктуу, ушундай жалпылап айта кетсеңиз агай. Чын чынына келгенде кыргыз эли өзүн эле багып атат да. Катуу тийип калышы мүмкүн, бирок мамлекет эмне налог алгандан башканы эле билбейт да, жердин налогу, суунун налогу, тигинин налогу деп эле. А эл өзүн өзүн эле багып атпайбы? Туура айтасыз агай. Анан деги элге ушунча ыраазымын, ошонун баарына чыдап эле келеатат. А могу эки төңкөрүш ошол элди өзү чыкты да, аларды эч ким алып келген жок. Эч кандай акча пакча дебей эл өзү келди. Канчалап кан төгүлүп атса да эч кимиси качып кетпей акырына чейин турушту. А мондай идеяга келиш үчүн элдин аң сезимине жеткиришти да ошол жетекчилер. А дагы кудайга шүгүр, мынакей эми кайра дагы үмүттөнүп атат. Бирок ушул кезге чейин эле мына карасаңыз, жакында эле тиги Бишкек ТЭЦ'те болгон 376 миллион долларды эми мына көчө радиодон берип атат, бир пласка кутусун $600 алышыптыр, отчетунда жүрөт. Айланайын, эми беттей өзүлөрү ошого келип аткандан кийин анан эл билбейм, иши кылып азыр жөн эле
Да. Холман келбейт. Келиш жолсу үчүн алмаштырып эле салатылам баарын тенглечи. Агай, сиздин колуңуздан келет келген үчүн так ушундай тасма жаралып атат. Так ушундай образды жаратып атат. Сиз өзүңүздүн эмгегиңиз менен, талантыңыз менен мен ойчу ушул тасманы көргөндө дагы көп адамдардын ой пикирлери өзгөрсө керек. Ушул фильм тууралуу айта кетсек, Ашеле. Ушул теманы тандоодо, актерлорду тандоодо, жана ошондой эле ушул мен Темир Агайдын биринчи киносу жана эң аябай жакшы көрүп калган бул белгисиз маршрут. Алдагы ошол биз ушул учурдагы биздин коомдун акыбалын тарткан сыяктуу. Анан азыркы бул кинодон дагы биз эмнелерди көрө алабыз? Менин оюмча ушул кеткендер, качып кеткендер кайра келгенге аракет кылган деген сыяктуу бир четен түшүнгөнсүп калдык окшойт. Анан ошол айта кетсеңиз мындай, анткени күлкү менен ый жакын жүрөт дейт эмеспи? Негизи ошол бул чыгарманы жаратып атканда, сценарий жазып атканда негизи комедия менен ушул драманы кошуп биргеликте ошол жазып, айкалаштырып жазган бул аябай кыйын да. Негизи бирөөнү күлдүрүш кыйын да, күлдүрөм деп ошону сценарийде жазасың дагы, андан кийин кино кылып тартыш дагы бул дагы аябай кыйынга турат да. Анан ошол негизи ушул биздин Темир Бирназаров режиссерубуздун агайыбыздын өзгөчөлүгү мына ошолордун баарын айкалаштырып жаза алат дагы, ошол драманы да көрсөтө алат, ошол убакта күлкүнү да бере алат да, комедияны дагычы. Анан ошондуктан бул жерде бул жанр ушундай бир трагикомедия деп койсок болот да. Азыркы ушундай бир жаңы тилде сүйлөп атканда ошол трагикомедия деп койсок болот. Себеп дегенде бул жерде бул башында карасаң бир кызыктуу окуяларга башкы каарман чагылып атса мындай күлкүлүү жерлери бар, туурабы байке? Андан кийин карасаң мындай ыйлай турган жерлери бар. Ошол биргеликте ошол каарман менен көп нерсени көрөсүң да. Чынында эле ошо азыркы учурда Кыргызстандагы болуп аткан окуялардын баарын ошол бул кишинин башкы каармандын көз аркылуу биз көп нерсени көрө алабыз да. Анан бул жерде ошол бардыгы эле албетте белгисиз маршрут бул чынында эң мыкты тасмалардын бири. Бул көп жылдарга чейин ушул кыргыз киносунун бир мыкты, ооба, эми ошентип айткандан жаңылышпайм, чын эле эң мыкты тасмалардын бири. Бардыгы азыр күтүп атышат да, ушу белгисиз маршруттан кийин азыр кандай тасма болду экен, бул дагы аты дагы кош келиңиз президент мырза депчи. Бул жерде дагы жаңы жүздөр, мыкты актерлор, профессионалдык деңгээлде ойногон актерлор, анан мындай тарта турган стилистикасы, формасы режиссердуку мындай бир кандай десем даректүү документалистикага жакыныраак деп айтсам болот да, реалдуулукка жакыныраак болуп тартылган да. Себеп дегенде биз көркөм тасма тартканда көбүнчөсү биз көркөмдөп визуалдык жактан аябай кооздоп ушинтип тартабыз да. А бул жерде кооздоп, а бул жерде болсо бул тасмада биз реалдукка көбүрөөк көңүл бурдук. Себеп дегенде ошол азыркы болуп аткан жашоону ошол азыркыдай көрсөтүп да, эч кандай бир кооздоо бир нерсе болгон жок да, ошондой боёксуз көрсөткөнгө аракет кылдык. Бирок бул жерде ошол эң башкы каармандын ошол өзүнүн мекенине кайтып келгенден кийинки болуп аткан ушу бир окуялар да. Бул жерде жаңы жүздөр дагы ачылып атат. Себеп дегенде башкы каарман деле Токтосун байке ойноп берди. Себеп дегенде Токтосун байкени көбү тааныбайт. Азыр моундай караса бул азыр баары элдин баары ойлоп атат, тиги Акаевди ойноптур, анан жок, анан кийин дагы көрүп атып анан Бакиевпи дейт, анан кайра Бакиев эмеспи же Акаевпи, ушундай кызыктуудай болосуң да. Негизи чогултулган образ, ооба, чогултулган образда бир так бир бирөөнү ойноду деп мен айта албайм да, ошон үчүн тасманы көрүш керек. Себеп дегенде мен деле башында ушул сценарийди дагы көп жылдап жазган. Анан башында ушул тарталы деп атканда биз өзү каражатты дагы баардыгыбыз өзүбүз жардам берип биргеликте биздин өзүбүздүн бир чыгармачылык тобубуз бар. Тазар кинокомпаниясында келгиле ушул жакшы мыкты чыгарма болгондуктан бул кыргыз элине керек. Ошону тартышыбыз керек, буну тартуулашыбыз керек деп өз каражатыбызга ушул Тазар кинокомпаниясынын каражатына, ушул Тазар кинокомпаниясында иштеген
чармачылык топ дагы өзүн салымын кошушуп биргеликте ушул тасманы жаратып ушул бир жылдын ичинде азыр ушул аяктап эми элге тартылып атабыз да. А чынында мындай толкунданат экенсиң, сөп дегенде аябай мындай башында көптөгөн репетициялар болду, мындай башкы каармандар менен негизи актерлорго талабы аябай мындай бекем деп айтып атпаймынбы Темирбай экенчи. Ошон үчүн мындай репетиция учурларында дагы бизге кызыктуу болот да, чынында байкасаң мындай ойноп аткандары, бири бирин түшүнүп өздөрүнүн сверхзадачаларын актерлор аткарышып, анан өздөрүнүн сөздөрүн оңдошуп кайра, анан ар бири ушул өздөрүнө берген образдарды жактырышып, мисалы үчүн бизде тиги эпизодубуз бар, бомштардын эпизоду бар, ошол жерде дагы биздин мыкты актерлорубуз ойноду, Сайра эже, алар үчүн дагы ушундай образдарды ойнош, эй бул ушундай образды мен ойногом келген, ушуга чейин ушул жашымда ушундай бомжду ойноюн дедим эле деп келишет да. Муну болсо актерлор эле ушинтип айтса керек чынында э. Себеп дегенде мындай жөнөкөй адамды айтсаң, кеч келе мен бомжду ойной беремби, эмне мен кеч келе мени өлтүрө бересиңерби анан кинодо, анан мен ойнобойм дегендер да бар да, туурабы. А актерлор кызыктуу болот да, ушундай кичинекей роль болсо дагы, бирок ошол ролду толук кандуу чагылдырып берип, өздөрү ошондон бир ырахат алып туруп ойношот да. Ошондуктан бул тасмада биз чыгармачылык топ аябай кичинекей болду, чакан чыгармачылык топ, бирок мыкты деңгээлде иштегенге аракет кылдык. Ошондуктан менин оюмча бир бул дагы өзүнчө бир Кыргызстандагы Кыргызстандын тарыхында кала турган тасмалардан болот. Албетте Темир Кайдан тасмаларында негизи көбүнчө чын эле ойногондо жана эмоцияларга көпүрөөк берилет го. Сиздин туура айтып өттүң жана декорацияны буну караганда эмоцияларды көбүрөөк, эмоцияларды көбүрөөк кылат. Буга чейинки мисалы үчүн тасма бул түнкү кырсык тасмабыз, бул гран-при алып келбедиби? Ал жерде чынында ал жерде дагы өзүнчө бир визуалдык жактан аябай кооз эстетикалык өзүнчө бир ырахат аласың э, мындай визуалдык жактан кооз, бирок актерлордун ойногондагы сонун. А бул жакта ошол реалдуулукка дагы жакын болгондуктан ошол жака кирип кетесиң да. Бул тасмада кош келиңиз президент дечи, анан чынында эле биз ушундай экенбиз да деп көп нерсени өзү көрүп аткан эл дагы байкап өзүн дагы көрөт деп ойлойм да. Ошол тасма аркылуучу негизи ошол тасма деген бул биз кино тартканда негизи эле искусство ошол бир кандайдыр бир элдерге таасирин алып келиш керек да, туурабы? Сен тасманы көргөндөн кийин ички дүйнөңдө өзгөрүүлөр болуш керек, сен бир кандайдыр бир катарсис сезимдер болот э, мындай тазаруу сезимдери дагы болот да. Себеп дегенде баягы азыр деле көбү тасмаларды көрүп мен ыйлап чыктым, бул тасмада моундай болуптур, аябай ойлонуп атам, ушул бир каарман үчүн кыжаал болуп чыга албай атам деп атпайбы? Демек ошол дагы бир кандайдыр бир сезимдерди берип атпайбы ички дүйнөдөгү? Бул кээде сен бир нерсени чече албай, бир кандайдыр бир сенде көйгөйлүү маселе болсо ошону чече албай атсаң, балким тасманы көрүп дагы ошондон дагы бир сабак алып туруп ошону чечкенге дагы жардам бериш мүмкүн. Ошондуктан бул аябай бир чоң таасир бере турган бул мындай күчтүү курал деп эсептейм да. Негизи кино бул өзү күчтүү курал да. Туура айтасың, анткени кайра кайра көрүп, мисалы үчүн театрда бир жолу ойногондон кийин экинчи жолу кайра андай ойнойт да, тасмада тартылып калган да, чын эле жана китептерди дагы убакыт өткөн сайын улам улам окуш керек, улам бир секретин ачасың деген сыяктуу, тасманы дагы кайра кайра көрүп турушубуз керек экен. Урматтуу угармандарыбыз, эсиңиздерге сала кетели, 29 марттан тарта баардык кинотеатрларда боло туруучу Кош келдиң президент Мырза деген аталыштагы тасма жаратуучулары бүгүн биздин студиябызда. Токтосун агай, айта кетсеңиз, сиз айтып калдыңыз портодо тыныгуу болуп калды деп, анан ушул образды жаратууда, ойноодо мындай кыйналып берген бир эпизодторуңуз же болбосо ушул сахналарыңыз бар болдубу? Мындай ичиңизде дагы өзүңүздүн, мындай биринчи суроо мындай болсунчу агай, ошол ойноп жаткан образыңыз өзүңүзгө жактыбы, ошол адам? Сонун суроо болду да. Эми чындап айтканда буга чейин мен жалаң эле эпизодтук ролдорду ойногом да, башкы ролду биринчи жолу. Тем более мунун эң кыйын эле ушу болду. Эмне дегенде жөнөкөй адамдын жашоо турмушу өзүңн башыңдан өтүп атат да. А тиги жогорку жактагылардын баскан турганы, сүйлөгөнү, аракети, ою ошол кыйынчылыкка турду да башында. Анан
Темир өзү ушул жерден айта кетейин, командасы аябай мыкты экен да. Кыздары да, балдары да бардыгы тең бир кишидей болуп иштешти да. Анан ошондо мага диск жазып беришти бардын тең. Анан баскан турганын көрүп, анан тиги сценарий менен тияктын барын көрүп, анан өзүң ба ой толгонуң менен эметесиң келип иштеп бир жерде. Анан кыйынчылык эле ошо болду. Так актерский мастерство менен эми колдон келишинче. Анан темирдин да бир жакшы жери, мен тең түш балдардан сурадым да. Эми мен темирди жакшы деле билбейм ба, сыртынан эле таанып мунту кыялы кандай деп. Анткени далай режиссерлор кээ бирлери бар, жок жерден эле кыйкырып көрө берет да, жөн түшүндүрбөйчү. Анан айтты кырс деди, кырс деп. Анан эми кандай иштешер экен, чын мага мындай жөн жерден эметип айтканда мен бурулуп алып басып кетип калам, чын көтөрө албайм да андай. Анан эми бысмылла деп келиштик. Анан кирилип байкап атам, күтүп атам, жок жок айтпайт, айтпайт. Анан кийин ошо фильм бүткүчө болду. Анан бүткөндөн кийин айттым, темике ушундай ушундай айтты десем, анан мынтип жылмайып койду да. Чыккан жок. Иштешүү сизге аябай жаккан турбайбы? Ошо темирдин мага жакканы да ушунда задача койгонду да. Мисалы үчүн сен чай ичкиң келсе кантты салып аралаштырып барып мындай ичейинсе байке котур можуңга лимон салып койсоң да акырын раз салып коет да, как приятно пийт чай с лимону да. Ошол сыңарындай могу жерге ушу жетишпейт, акырын келип айтып коет болду, а калганын өзүң даярданып келдиң дагы чейинчи. Анан экөө кошулуп туруп эле кетип атты. Анан өзүңүздүн жараткан образыңыз ошол киши жактыбы сизге? Жок. Жок. Эмне дегендейчи? Ал ошо келип ага чейин ага жардамчылары бар, отчет эле берчи да. Ой, бардыгы жайында болуп атат, жакшы болуп атат, тигиндей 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 деп. Анан кийин элин жерин сагынып жанагы пластическая операция жасап алып келгенден кийин баягы орустарда бир жакшы макал бар, что посеешь, что и пожнешь деп. Анан айласы кеткенде бир жерден айтып ийет да, ай мен силердин мурунку президенттиңермин депчи. Анан сенсиңби деп. Анан ал ойлогондо баягыдай кайра көтөрүп кетет депчи. А нет, анткени анын убактысы өтүп кетти да. Анан ошол жерде өзү кандай кылган, эмне кылган өз башы менен көрөт да. Анан элдин кандай кыйналып атканын, эмне кылып атканын анан аттиң ай дейт да. А бирок ошо кеч болуп калды. Анан айла жок, ошонун баарын өзүнүн башынан өткөрөт да, ошондо эл менен кошо. Анан ошондо эң чоң кемчилигин түшүнөт, эмне кылганын. Мен өз моюнда да ошо. Анан ошол тасмага даярданып барган, мындай көргөнү барганда даярданып баралы да, Асель кайсы жерлерине көңүл буралы, кайсыл жерлерин жакшылап көрөлү? Негизичи бул тасмада бир жеринде эле жакшылап көңүл бурула деп айтпайт элем, башынан аягына чейин. Бул жерде ушул кээ бир тасмалардычы мындай кичинекей бир жибин мындай изин жоготуп түшүнбөй мынтип каласың го. Ооба, негизи мындай да, бул ошол айтып атпаймынбы, Темир Бирназаровдун мындай бир уникалдуу жагы бар. Себеп дегенде бул кичинекей бир символикалар аркылуу көп нерсени берип коет да. Ошону дагы кээде биз биринчи жолу көрүп түшүнбөй калышыбыз мүмкүн. Анын үчүн экинчи үчүнчү жолу көрүшөт да. Белгисиз маршрут тасмасы чыкканда дагы көбү түшүнгөн эмес да тасманычы. Бул эмне тиги кечке эле автобусто отуруп алып эле ушунча киши отуруп алып эле мушташып эле жиндоло беришет экен, бул эмне деген тасма депчи. Анан бизге дагы Тазар кинокомпаниясына бир бала келип атпайбы, окуйм депчи. Кимден окуйсуң десек, Темир Бирназаровдон деп. Анан макул деп барып жолуктурдум. Жолуктурсам, байке сиз белгисиз маршрутту тарттыңыз ба? Ооба, сонун тасма болгон да дейт. Десе аябай сонун болгон, ушу сиз деген неме автобустардын машиналардын жоктугун көрсөттүңүз дейт да, аздыгын. Анан кийин жолдор начар экенин көрсөттүңүз деп атпайбы? Ар ким аргандай көрөт. Ооба, белгисиз маршруттачы. Анан ошого мындай күлкүң келет да, себеп дегенде түшүнбөй калгандар дагы болот экен да. Анан жок, өзүнүн ошол кезде анын көйгөйү ошондой болчу да, балким ошол түшүнбөй калган ошондой нерселер дагы болот. Анан көбүнчөсү баары айтат да, белгисиз маршрутту ошо кайра кайрадан көрөбүз депчи, кайра дагы жаңы нерселерин. Мен ойлойм, бул тасмада дагы ошондой да, аябай эле мындай аракет
харакет кылып телемес, сиз өздөрүңүздөр эле мындай байкайсыздар да башынан аягына чейин эле кандай нерселер болуп атканычы. Анан ушул чын эле өзү токтосун байке дагы айтып кетпедиби? Бул жерде башында башкача адам болуп келет да, негизичи. Өзүн мекенине кайтып келүүдө сагыныч болот, өзүнүн туугандарын көргүсү келип келет, өзүнүн элин, анан ойлойт да чын элечи, мен ушунчалык күтүп атышкан, мен сагынышты депчи. А бирок чын-чынына келгенде караса, эч ким күткөн эмес. Талкалап дагы кеткен да. Анан ошонун баарын өз көзү менен көргөндө ошол каармандагы көп нерсени түшүнөт да. Анан ошондой бир көп мындай кызыктуу окуяларга бай да чынында. Чынында жалпы мекендештери барыш көрүшүбүз керек экен. Мындай карап көрсөк балким тарых китебинен да окуучу же болсо көрчү издерин көрүп калабыз. Албетте чыгармачыл адамдардын бул бизге ушундай жазаткан эмгектеринин баардыгы бул ошол коомдо болуп аткан окуяларды же болсо кайсыл жерден ашып кетирип атсак ошол жерге көзгө мындай көзгө чукуп көргөзөт да, могу жерим мындай болуп атат деген сыяктуучу. Анан Асель да айта кетсең өзүңдүн ошол фондуңда да кандай иш чаралар болгон таат. Ушу жаз келгенде сен кышында эле киного чакыра берчүлүгүң бара албай калдым. Меккеге жол деген сенин тасмаңды угуп эле жүрчүмүн, Гүлбара жерден көрө элек болчумун, өткөндө көрүп алып эле сүйүндүм. Ютубка да чоң рахмат ойлоп тапкан кишилерге. Өзүңдө кандай жаңылыктар болуп атат? Менде азыр ушул буюрса ушул кош келиңиз президент мырза тасмасын биз 26-март күнү мындай жабык закрытый показ деп коет орусча айтканда ошондой журналисттерге ушу сиздерди дагы чакырабыз. Кино үйүндө Чыңгыз Айтматов атындагы кино үйүндө 3:00 көрсөтөбүз. Бул атайын ошол журналисттер үчүн, өзүбүздүн чыгармачыл топ үчүн. Андан кийин ошол 29-марттан баштап бардык кинотеатрларда болот. Азыркы убакта биздин ошол Азия чыгармачыл айымдар фонду жаңы проекттер менен иштешип атабыз. Азыр ушул жыйынтыкка чыгарып биздин ошол 2017-жылы өткөн кинофорумубуздун жыйынтыгын чыгарып азыр 2018-ге жаңы пландар болуп атат. Мына ошолордун үстүндө иштеп жаңы азыр дагы бир былтыр аяктабадык белек режиссердук курсту, ошону дагы жаңылап ачсак. Жана ошондой эле азыр өзүм сценарий жазып атам, жаңы көркөм тасма тартайын деп. Ошондуктан биз дагы жаңылыктарга аябай байбыз. Жаз менен жакшы жаз келди, сүйүү келди. Кино көрүш керек, баардыгы сулуу, көчөгө чыксаң ошондуктан бактар учурашса сулуу болот элем. Буюрса болот. Токтосун агай, айта кетсеңиз, эми алдыда сиз кайра кайтып келесизби чыгармачылыкка же мурунку ишиңизди улантасызбы? Кандай кыласыз, эмне деген ойлорго келе баштасыз же экинчи дем ачылдыбы? Жакшы суроо бердиң, рахмат. Мен мындай элестетем да, өчүп бараткан очокко темир от салды да, же болбосо куурап бараткан тамырга кайра суу куйду да. Эмне дегенде мен бул чыгармачылык менен коштошуп эмес, эми кандай десем аттың айылы деп эле өзүм көргөндө жаман болуп эле ичтен ой толгоо боло берчи да. Анан азыр болсо кайра дем болуп башты көтөрүп деп анан эле эми буюрса иштейм. Анан темке өзү деле айтып атат, темир мырза, жооп айке коем, бул театрга иштеңиз мындай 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 деп жолдордо буюрса. Менин оюмча байкен ушул тасмадан көргөндөн кийин көптөгөн режиссерлор дагы кызыгып өздөрүнүн тасмаларына чакырып башташат да. Себеп дегенде ушунчалык өзүнүн мындай ошол аткара турган образды ийне жүнүнө чейин так аткарып ошол менен жашады да. Мен буга чейин чынында эле көптөгөн актерлор менен иштешип келгем. Биздин раматылык Мухаммед Токтобаев агайыбыз ошол мыкты актер менен дагы белгисиз маршрутта иштегенде мен таң калчумун да. Эртең менен келгенде баягы мастын ролун ойнош үчүн тиги бир кресло бар болчу, ошол жерге отуруп алып көзүн жумуп отурчу да бир жарым сааттайчы. Анан азыр баштайбыз деп айтат элем да мен. Актерлор даярдангыла, болгула, тез тез азыр автобузга киресиңер депчи. Макул макул деп ары ушу кыз дагы баштады деп тийишишет эле да магачы. Ушуну жөнөтүрүп айткенбиз да депчи. Асылбек байкелер барычы. Анан кийин баягы автобузга киргенден кийин эле ролун ойнойюн баштап мына азыр башталат кадр дегенде эле карасаң беттеринин баары кызарган. Баягы
мастын, образын, жаратканга ушунчалык өзү медитация кылган боюмда ички дүйнөсү менен даярданып тур да. Чын эле ишенип кетесиң. Таңкаласың да. Анан ошондон бери мен көп ошондой актерлорду байкаган мезгилим токтосунбай экенин да байкадым да. Себеп дегенде моундай ролго дагы даярданып мына съемка башталалы дегенде өзүнчө акырын кетип калат да байкеч. 5-10 мүнөт тиякта ойлонуп космос мындай өзүн менин оюмча өзүн мындай бир ичинден даярданып бир ошол азыр кандай абалдамын ошол өзү менен өзү сүйлөшүп ошол образга даяр болгондон кийин анан келип туруп ойноп баштайт да. А негизи бул өзү актерлор эмне кылыш керек? Булар өздөрүнүн эмоцияларын башкарганын билиш керек да. Туура элестетсеңер азыр сен ыйлап атасың деп ыйлап атасың анан бир маалдан кийин 2 минуттан кийин каткырышың керек жыргапчы ха-ха-ха деп бул ким ойной алат? Актерлор 5 жыл актерлор эмнени үйрөнүшөт? Туурабы, өздөрүнүн эмоцияларын башкарганды үйрөнүшөт да. Ошондуктан бул жерде дагы аябай кыйын да негизичи бир ролдон экинчи. А бул чынында эле бул тасмада башкы каармандын образы аябай оор да, бунун баардыгы эле ойнолбойт эле. Профессионалдык эле актерлор ойносо жөнөкөй адамдын келип эле көчөдөн бирөөнү алып келип ойноткон аябай кыйын. Себептегенде бул жерде сен ар кандай эмоциялар керек да. Туурабы, бул жерде сен кайгы, капа, күлөсүң, мындай ички дүйнөң, өзүң физикалык жактан ошондуктан мындай аябай эле оор болду да. А бирок ошого карабастан ошону мыкты деңгээлде аткарып анан ошол образды толук кандуу мен ойлойт элем 100% ачып бере алды. Ошол сценарийде кандай жазылган болсо балким ошондон дагы мыктыраак болду. Себеп дегенде ар бир актер өзүнүн дагы бир нерселерин кошуп кетет да. Ондой бул жактарын өзүнүн дагы ошолорун дагы кошкон дагы жакшы да. Себеп дегенде бул дагы бир кандайдыр бир мындай көркөмдүүлүктү берет да, өзүнчө бир мындай толук кандуу бир кандайдыр бир мындай образды жаратышат да биргеликте режиссер менен. Токтосун ага, айта кетсеңиз, азыркы учурда ошол бизди угуп жаткан, көрүп жаткан жаш буунга ошол актер жолун тандайм дегендерге кандай кеңештериңизди берет элеңиз ага катары? Анткени убактыбыз да тарып бара жатат. Биринчиден жүрөгү менен сүйүш керек да бул кесипти. Кан жаны менен өзүң кандай жакшы көрсө бул кесипти да ошондой жакшы көрүш керек да. Ата энесин кандай жакшы көрсө, өзүнүн мекенин кандай жакшы көрсө анан ошондо жыйынтык болот да. Муну менен ооруш керек да. Ошондо гана ийгилик болот дейм. Анан өзүңүздү да айта кетсеңиз агай, балким уул кыздарыңыздардан бар актер жакты тандаган, же болбосо кандай кесип тандаарда, же болбосо чоң жолду тандоордо кандай кеңештериңизди бердиңиз эле, ошолор тууралуу да айта кетсеңиз агай. Эми бул жерде бир мисал да, мына Россиянын премьер министри Дмитрий Анатольевич Медведев башында грузчик болуп иштеген экен, анан кийин карабайсызбы премьер министр. Чыңгыз Айтматов башында зоотехник болчу, ошону бүткөн. А чыгармачылык тыягына тартып кетти да өзүнө. То есть муну менен эмне айткым келет? Эгерде ал актер же актриса болуп төрөлсө, ал кайсы кесипте болбосун айланып келип эле кайра келет да ошо театрга. Жолун табат. Жолун табат да. Эгерде истинный актер актриса болсо, кандай гана болбосун да. А адашкан адамдар болуп калса андай эле жок, тийип качып эле анан кокуй кой бул меники эмес экен дейт. Мен ушундай деп ойлойм да. Анда эмесе Асель сага дагы кандай кеңештерди берет элең, эмне кыл дейт элең, жана эмнелерди сурабай калдым? Сага биринчи эрки микрофон берейин, анан кийин анан токтосун ага. Негизи ошол азыркы учурдагы кесипти тандайм дегендерге негизи эле угармандарга. Негизи бул айтат элем ушул башынан эле реклама, жарнама башталды деп коеюн. 29-нда таратасыңбы? Ооба. 29-марттан баштап биздин кош келиңиз президент мырза тасмасына келиңиздер сөзсүз түрдө. Себеп дегенде ошол жерде биздин элибиздин көйгөйүн, биздин элибиздин жөнөкөй жашоосун ошол жакта бир өзүңөргө жакын каармандарды табасыздар. Өзүңүздөр ошол
тасманы көргөндө рахат тагалайсыңар, бирге рахат тагаласыңар, бирге ыйлайсыздар, бирге күлөсүздөр. Мен оюмча көп пайдалуу нерсе аласыңар деп ойлойм. Ушул тасмадан кийин кандайдыр бир нерселерди чечкенге, кандайдыр бир болгон маселелердин жоюлушуна бир себепкер болосуңар деп ойлойм да. Ошондуктан негизи ошол бул искусство, чыгармачылык деген бул сонун нерсе дегенде сен ички дүйнөңдөгү болуп аткан кандайдыр бир орчундуу маселелерди сен ошол биз мисалы үчүн визуалдык жактан түшүрүп ошол тасмага түшүрүп элдерге тартуулап көрсөтө алабыз. Бул дагы бир чоң жетишкендик да. Демек ошол биздин миссиябыз ошол нерселерди көрсөтүп биз көрүүчүлөрдү, элдерди жакшы жакка үндөй болсо бул дагы бир сонун нерсе да. Ошондуктан мен негизи эле айтат элем, ар бир ошол инсандын өзүнүн бир кыялдары болот, бир кандайдыр бир максаттары болот. Анан ошол максаттарды көздөй иш алып барсаңыздар, ошого аракет жасаңыздар, сөз албетте орундалат деп айтмакчымын да. Себеп дегенде мен деле башында мектепте окуп жүргөндө Францияга барым келет, Парижге, андан кийин чет мамлекеттерди кыдырсам, сахнага чыксам, мынтип радиодо сүйлөсөм, телевизияда сүйлөсөм, ошондой интервью алса, интервью алса дейт эле, мен интервью алсам дейт элем да, өзүмдү мындай журналист катары да көрүп жүргөм да. Анан ошентип кыялданчумун, карабайсыздарбы? Азыр ошол нерсенин баары бар. Бардым, Францияны көргүм келди, Францияга бардым. Дагы башка жакты көргүм келди, Египетти көргүм келди, тияка бардым. Кино тартып алып, дүйнө жүзүн кыдырып, анан ошол Кыргызстандын атын чыгарып, андан кийин ошол байгелерди алып, бир өзүңө керектүү пайдалуу нерселерди алып, андан кийин дагы иштегиң келип, ушундай бир эргүү аласың да. Ошондуктан баарыңарга айтмакчымын, өзүңөрдүн аракетиңер бар болсо, сөз түрдө бул талант дагы керек, бирок аракет дагы болуш керек да. Ошол аракет болсо бардыгы болот. Өзү мындай алдыга гана мындай бекем кандай десем бир кадам таштасаңыздар, ошондо гана бардык нерселер орундалат демекчимин да. Үйдө жөн эле отура бербей ооба, үйдө отуруп алып анан кийин качан акча келет экен, же алма түш там тиги бу быш оозунда деп отурбай, өзүбүз аракет кылсак ошондо гана бир нерсе пайдалуу нерсе болот да. Ага эми сизге дагы эркин микрофон берсек, эмнени сүйлөйүн деп келдиңиз эле, эмнени сурабай койдук? Азыр сизге эркин микрофон, балким биздин мекендештерибизге кайрылгыңыз келип атат, же болбосо өзүңүздүн жакшы көргөн адамдарыңызга саламыңыз кайтыңыз келип атабы. Кыскасы, сизге эркин микрофон агай. Рахмат. Менин кааларым Кыргызстан өркүндө өссүн, тынччылык болсун, согуш болбосун, ооругандар айыгып кетсин, тынччылык болсун, ошону каалайм. Чоң рахмат агай. Чын эле эмоция менен ойногон окшойсуз. Бул киноны көргүм келе баштады. Агай менен таанышкандан кийин бул кинону аябай көргүм келе баштады. Сиздерге дагы ийгилик каалайбыз. Биздин студиябызга убактыңыздарды бөлүп келгениңиздер үчүн чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Дагы бул киноңуз акыркысы болбойт, дагы биз сизди көптөгөн кино тасмалардан көрөбүз деп ишенебиз. Агай, сизге дагы ден соолук өмүр берсин, чыгармачылык эргүүлөрдү каалайбыз. Чоң рахмат силерге дагы ийгилик. Рахмат силерге чакырганыңыздарга. Урматтуу угармандарыбыз, айта кетели, бүгүн биздин студиябызда Азия чыгармачыл айымдар коомдук фондунун жетекчиси, режиссер жана жөн эле жакшы кыз Айсел Жураева болду. Жана ошондой эле дагы ошол мыкты актер Токтосун Арзыкулов агайыбыз, кош келдиң президент мырза деп аталган тасманын башкы образын жараткан агайыбыз келди. Бизге келип, бизге студиябызга келип, конок болуп, өзүңүздөрдүн алтын кептериңиздер менен бөлүшкөнүңүздөр үчүн сизге дагы бир жолу ыраазычылык билдирүү менен, урматтуу угармандар, биз сиздер менен коштошобуз. Аманчылыкта көрүшөлү. Микрофон башында мен Шаризат Ибраева болдум. Кайрадан эфир толкунунан көрүшкөнчөктү аман болуңуздар. Режиссер Темир Берназаровтун жаңы тасма Ата мекенди коргоч керек деп коет. Мына сага ата мекен. Кыргыз эли 15 жылдан бери күткөн. Бүгүн негедир өзгөчөсү. Кош келиңиз президент мырза фильми. Мен өзгөрткүм да. Мен эмес. Мына мен. 29 марттан баштап Кыргызстандын бардык кинотеатрларында.